Түнкү саат 12:01де бирөө чалыптыр. Эми бир срочный өлүп бир зарыл болуп калса керек, аманат деп аласың да. Алсам, «Кечиресиз, устаз, уйкуңузду буздум», — дейт. «Макул, эч нерсе эмес, эмне болду, тынччылыкпы?» — десем, «Канчанчы жыл болобуз?» — дейт. 1983-жылы болом десем, «А, рахмат, бир жерде сүйлөшүп отуруп талашып аттык эле, ошого билейин деп өзүңүзгө эле чалдым», — дейт. Ол өзү бир жерде чайханада чай ичип отурат. «Страшный суроо берейин дедим де, зарыланып кетип атам, кыскараак болсо бер», — десем, «Кыска эле», — деди. «А, макул, айт», — десем, «Түшүндө өлүп калса эмне болот?» — дейт. Айттым, «Жаназа окулбайт», — дедим. Коркуп алган, «Неге?» — дейт. Себеби жаназа окусаң ойгонуп кетет же десем, «А, түшүндүм», — дейт. Баласы түшүнөбү? Ол эми көрүнгөнгө айтып жүрөт да, түшүндө өлүп калса жаназа окулбайт экен деп. Бирөө чалат, эми суроо берсе экен, суроо берсем болобу? Болот. «Базарда сапогдор канча турат?» — дейт. Айланайын, сен менен шарият сурагын, э? Каяктагы сапогду сурасам, жатып анан ушул билсе керек деп чалдым эле да дейт. Деңгээли ушунчалык да, урматтуу тууган.